Сыздаева. Мен №11-Курентаев орто мектебинин окуучусу Далиева Алина, экинчи А класс. Мухаммедкалый Турсуналиев агайыбыздын «Биз кандайбыз» деген китебин айтып берем. Ала торпок. Бар экен, жок экен, бир ала торпок бар экен. Ичи аябай тар экен, кабагы бийик жар экен, ойногонго жок экен, сүзүшкөнгө зар экен. Бүт элеп жолдун таманын, кетирип көптүн амалын. Өкүзчө экен өткөзбөй, жолосоң сүзүп саамын. Кезигип бир күн коёнго, көзүмдү сенин оёнго, көрө коюп коозуну, көрсөтөм деди соонунду. Элең деген улакты эңшири сүзүп калатты. Дале ушунун нарынан көтөргүч кран келатты. Ага дагы жол бербең, эленди торпок бетеңдей. Бирок да кран коркмокпу, илди да кетти торпокту. Алып барып анан алыска таштады калың камышка. Ошондо торпок элеңдеп, ушуну көрмөк белем деп, келе жатты үйүнө, кутулганына сүйүнө. Алдынан чыккан коён жол берди ага ийиле. Алдынан чыккан коозуга жибектей болуп созула, «Саламатсызбы, байке?» деп салам айтты оозуна.